Салам, кыргыз элим! Биз, «Мекенчил жаштар канаты» кайрымдуу уюму, бүгүнкү иш сапарыбыз, бизде азыркы учурда 3 жашар Байзак кыргыз элинин жардамына муктаж. Бул жакта тайэнеси. Байзактын диагнозу жөнүндө бизге тааныштырып өтсөңүз. Ассалому алейкум, кыргыз бир туугандар, мусулман бир туугандарым! Биздин кайрылуубуз бул неберем Байзак 3 жашта азыр, диагнозу тяжелый формада ДЦП. Ай сайын көп көп лечениясына көп каражат керек болгон үчүн биз ошол жардамга аябай муктажбыз. Бунун лечениясын токтотпош керек да, токтотконго болбойт. Чтобы результат жакшыраак болуш үчүн дайыма реабилитацияга барып турушубуз керек. Ошон үчүн кайдыгер карабай, сиздердин жардамыңыздарга муктажбыз. Алла ыраазы болсун сиздерге. Биз бүгүн «Мекенчил жаштар канаты» кайрымдуулук уюму куру кол келген жокпуз. Аз да болсо ушул биздин жардамыбызды кабыл алып коесуз, эже. Жана ошондой эле, урматтуу бир туугандар, келиңиздер, 1 сом болобу, 10 сом болобу, ушул уулубузга жардам берип коюшуңуздарды суранабыз. Учурдан пайдаланып, Москва жана «Садовод» торговый центрде иштеген кыздардын аманатын жеткирип коюуга уруксат этиңиздер. Аллахым сиздерге ыраазы болсун, жардам колуңуздарды дайыма сунуп келесиздер кайдыгер карабай. Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Бүгүнкү келген аристебиздин диагнозу, өкүнүчкө карай, өтө оор экен. Ушу өтө оор акыбалда турушат. Ушуга кайдыгер карабай жардам берип коюшуңуздарды суранабыз. 1 сом, 5 сом, 10 сом болсо да жардам колун сунуңуздар. Ассалому алейкум, момун мусулман бир туугандар, мээримдүү, боорукер, берешен инсандар! Жалпылап көтөргөн жүк жеңил болот, бириксек баары колдон келет. Келиңиздер, бир туугандар, аз да болсо сиздер ушул бөбөктөрүбүздүн жашап кетүүсүнө себепкер болуп, Аллах Таала берген 5 күндүк өмүрдө садака, ихсан садака кылып, жардам колун сунуңуздар.